Саламатсыздар бы. МТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктардын күндүзгү чыгарылышы студияда Мирзат Муканов кызмат кылам. Түндө саат 2:00'de Молдовановка айылындагы түзөтүү колониясынан соттолгон 2 адам качууга аракет кылып алардын бирөө атып өлтүрүлгөн. Бул тууралуу жазаларды аткаруу кызматынан кабарлашты. Маалыматтарга караганда түндө саат 2:40'da 27-чи колониядан 58 жана 22 жаштагы 2 киши негизги тосмо аркылуу качып кеткени жатышкан. Түрмөнүн кайтаруучусу 2 адам тыюу салынган аймакта жүргөнүн көрүп, асманга эскертүү иретинде ок аткан. Буга дагы баш ийбегендиктен аларга карата ок чыгарууга туура келген. Бирөө ошол жерде каза таап, экинчиси колго түшкөн. Жазаларды аткаруу кызматынан кабарлашкандай, алар адам өлтүрүү жана жашы жете элек өспүрүмдү зордуктоо үчүн бирөө 10 жылга, экинчиси 21 жылга соттолуп, мөөнөтүн өтөп жатышкан. Бүгүн эртең менен саат 8:00'de Суусамырда жол кырсыгы 5 адамдын өмүрүн алды. Маалыматтарга караганда Бишкек Ош жолунун 172 чакырымында жүк ташуучу унаа менен жеңил машина кагышкан. Анын кесепетинен 5 киши мүрт кеткен. Окуя Чүй областынын Жайыл районунун аймагында катталган. Учурда кырсыктын себептери такталууда. Каза болгондор кайсы областтын тургундары экени, алардын жаш курагы азырынча кабарлана элек. Башка жабырлануучулар тууралуу дагы маалымат жок. Тажикстандын өтүнүчү менен Россияда кармалган кыргызстандык жарандын баш коргоо чарасы бүгүн каралат. Төмөнкү Новгород шаардык сотуна Эсенбай Мажитовду үй камагына чыгаруу өтүнүчү келтирилген. Баткен областынан тургун 18 апрелде Россияга жумуш издеп барганда аба майданда кармалып, аны Тажикстандын укук коргоо органдары калайман башаламандык уюштурган деп айыптап жатканы кабарланган. Расмий Душанбе Эсенбай Мажитовду оор кылмышкер катары көрсөтүп, аны Россиядан Тажикстанга экстрадициялоону суранган. Бул иште Кыргызстандын ички иштер министрлиги менен башка прокуратура көзөмөлгө алып, Эсенбай Мажитовду Тажикстанга экстрадиция кылбай, Кыргызстанга кайтаруу үчүн сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы кабарланган. Аны абактан бошотуу үчүн россиялык адвокат жана котормочу жалданган. Аларга кеткен чыгымды мекендештер жана Мажитовдун туугандары чогултуп беришкен. Эсенбай Мажитов Баткен районунун Көкташ айылынын Тажикстандын Чорку айылы менен чектеш аймагынын тургуну. Былтыр май айында чек арада чыр чыкканда эки тараптан тең ок атылып, Мажитовдордун үйү өрттөлгөн. Кийин турак жайы өкмөт жана жергиликтүү элдин колдоосу менен калыбына келтирилген. Чыр чатакта жабыркаган Эсенбай Мажитовду Тажикстан тарап камоону көздөп жатканы жергиликтүү тургундардын нааразычылыгын жаратып, өткөн айда митингдер уюштурулган. Душанбе шаарынан Бишкекке учуп келген Тажикстандын 189 жараны түндө кайра артка жөнөтүлдү. Алар менен чогуу келген башка өлкөнүн 9 жараны Кыргызстанга киргизилген. Манас эл аралык аэропортунун басма сөз кызматы мунун себебин кыргыз-тажик чек арасынын убактылуу жабылганы менен түшүндүрдү. Министрлер кабинетинин 21 майда чыккан токтомуна ылайык, Тажикстандын жарандарынын Кыргызстандын аймагына кирүүсүнө, ары бери жүрүүсүнө жана Кыргызстандын аймагынан транзит аркылуу өтүүсүнө убактылуу тыюу салынган. Буга чейин тажикстандыктар Кыргызстандагы аэропорттор аркылуу дээрлик күн сайын Россияга учуп турушкан. Кече катуу жааган жаандын кесепетинен Талас областынын Бакаата районунун Шадыккан айыл аймагындагы Түйтө айылында сел жүрдү. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча 37 үйдүн короосун суу каптаган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Жергиликтүү тургундардын айтымында үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты менен мектепти да суу каптаган. Ал эми Талас районунун Бердика айыл аймагындагы 70 гектар айдоо жерди сел алган. Кырсык катталган аймакка өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери жана атайын техникалар тартылды. Ошондой эле селдин кесепетин жоюуга 50'ге жакын айыл тургундары катышууда. Эми өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга токтолсок, коронавирустан улам дагы 8 адам өмүр менен коштошту. Маркумдардын 4'ү Бишкекте, 3'ү Чүйдө жана 1'ү Таласта дарыланып жаткан. Коронавирус ушуну менен 1773 адамдын өмүрүн алды. Акыркы сутка ичинде COVID-19 вирусу 207 кишиден аныкталды. 102 жаңы учур Бишкекте катталды. Чүйдө болсо 40 адамдан вирустун белгилери табылды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Алынган маалыматтар боюнча бир күндүн ичинде 332 бейтап сакайып кеткен. Ошентип ооруну жеңип чыккандардын жалпы саны 97 миңге чукулдады. Учурда стационарда 1,5 миңден ашуун бейтап дарыланып жатат. Алардын 85'и өтө оор абалда. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит KG сайтына, ошондой эле НТС'нин соц тармактардагы расмий баракчаларына дагы жарыяланат. Саламатта туруңуздар. We'll be right back.
Thank you.